Туугандар, бүгүн дагы мына ушундай бир кара байырдын орточосу чыгып атат. Бою 1,67, жашы 2 асы. Эми бул кара байырлар бул Кыргызстанда эмес, башка жактарда дагы азыр баягы өзүнүн ордун бербей, баягы трендте отурган кези. Улакка дагы кечээинде чабылган понедельник күнү. Мына бизде Бишкекте баягындай бир такым улак болуп атат, өзүңүздөр билип атасыздар. Правила дагы азыр катуу болгонго. Мына ушул жерде эки жолу салым салынган. Азыр эмесин дагы көрсөтөбүз. Мына буту, колдору, бойлорун көрсөтүптүр, улагына кошуп коебуз. Баасы болсо, туугандар, 6500 доллар. Бишкек Эми Илим палубан. Атты кара. Машалла, Илим палубан. Ат Арман болсо күрөк менен. Ушунчалык болот да. Атта тукум болсо, машалла. Палубан Арман күрөк Машалла. менен. Илим палубандын күчүнө береке. Ат дагы мощный экен. Арман күрөң жаныбар. Машалла, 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 Илим палубан, машалла.